саламатсызбы кадырман көрүүчү сиз жетинчи каналдын сайтка саякат берүүсүн көрүп жатасыз интернет айдыңындагы акыркы кабарлар менен тааныштырып студияда айпери эшенкулова бишкекте дагы бир казино ачууга лицензия берилип ал мекеме иштеп жатат достук мейманканасында кристал казиносу иштеп баштады бул тууралуу экономика жана коммерция министрлигине караштуу финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматы билдирет маалыматка ылайык аталган башкармалык алтынчы июлда crystall казино жоопкерчилиги чектелген коомуна кристal казиносунда кумар оюндарын жүргүзүүгө лицензия берип мекеме иштеп жатат лицензия берүү үчүн мамлекеттик бюджетке сексен төрт миллион сом түшкөн юстиция министрлигинин ачык маалыматы боюнча казино кристал жоопкерчилиги чектелген коому эки миң жыйырма үчүнчү жылдын биринчи мартында кайра каттоо процедурасынан өткөн бүгүн бишкек мэриясы дордой базарына каттаган маршруткалар жол кирени өз билемдик менен көтөрүп алышканын айтты бишкек шаарынын мэриясынын транспорт жана жол транспорттук инфратүзүмдү өнүктүрүү департаменти дордой базарынын аймагындагы коомдук транспортторго рейд жүргүздү дордой базарынын аймагындагы коомдук транспорттун акыркы пунктуларында эки жүз элүү эки эки жүз жыйырма алты эки жүз отуз эки жүз үч жана эки жүз отуз төртүнчү маршруттук каттамдардын тарифтери боюнча каттамдардын пландуу аткарылышын көзөмөлдөө жана уруксатсыз көбөйтүүгө жол бербөө максатында рейд жүргүзүлгөн мониторингдин жүрүшүндө аталган маршруттук линиялар белгиленген кыймыл интервалдарына жана пландалган чыгууларга туура келбегендиги аныкталган жыйынтыгында жүк ташуучу компанияларга мыйзам бузуулар кайталанган учурда катаал чаралар көрүлүп анын ичинде ишмердүүлүгүн токтотуу боюнча эскертүүлөр берилген киши колдуу болбогон учурда өлүктү союуга каршы мыйзам сунушталды бул мыйзамды ким сунуштап жатат десеңиз мындай мыйзамды депутат лейла лурова демилгелеп коомдук талкууга койду азыр союу жүргүзбөө үчүн үй бүлө мүчөлөрүнүн же маркумдун мыйзамдуу өкүлүнүн жазуу жүзүндөгү арызы болбосо өзүнүн тирүү кезинде калтырып кеткен кирези зарыл адам көз жумгандан кийин жакындары кайгыга батып кабыргасы кайышып турганда түрдүү бюрократиялык аракеттерди ойлонгусу да аларга убакыт короткусу келбей калат ошондуктан маркумдун киши колдуу болуп өлгөнүнөн шек саналбаган учурда патологиялык анатомиялык суйюу жүргүзбөөгө мүмкүнчүлүк берүү демилгеленди деп жазылат негиздемеде кыргызстанда жылына жыйырма миңдей аял боюнан алдырат кыргызстанда түйүлдүктү бойдон алдыруу кыз келиндер арасында кенен жайылган бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин алдындагы ден соолукту чыңдоо борбору маалымдады борбордун билдирүүсүнө ылайык өлкөдө жылына жыйырма миңге жакын аял боюнан алдырат улуттук статистикалык комитеттин маалыматы боюнча эки миң жыйырма экинчи жылы он тогуз жашка чейинки бир миң эки жүз кыз аборт жасаткан дарыгерлер бойдон алдыруу оор кесепеттерге алып келиши мүмкүн экендигин эскертишет андан кийин кыз келиндердин боюнда болсо дагы айы күнүнө жетпей түшө берет мындан тышкары жыныс органдарынын өнөкөт сезгенүү ооруларына алып келиши мүмкүн ал эми жаш кыздар кийин төрөбөй калышы ыктымал деп айтылат борбордун маалыматында борбор азиядагы жаңылыктарга баш багабыз ташкенттеги катуу жарылуудан алты жүзгө жакын батир зыянга учурады ташкенттин акиминин милдетин аткаруучу өкмөттүк комиссиянын төрагасынын орун басары шавкат умурзаков ташкенттин сергели районундагы кампадагы жарылуудан жабыркаган үйлөрдүн саны боюнча алдын ала маалыматтарды билдирди анын айтымында жыйырма алты көп кабаттуу үйдөгү беш жүз токсон эки батирдин жана сегиз соода жана тейлөө түйүнүнүн бир мектеп жана эки бала бакчасынын фасады терезе рамалары жана айнектери жабыркаган ошондой эле жыйырма төрт көп кабаттуу жана жыйырма беш жеке үйдүн чатыры жабыркаган жыйырма сегизинчи сентябрда ташкенттеги кампалардын биринде катуу жарылуу болуп өрт чыккан өз кезегинде өзбекстандын ички иштер министрлиги өзүнүн телеграм каналында өрт ташкенттеги сергели районундагы интер логистик жоопкерчилиги чектелген коомуна таандык кампада чагылган түшкөндүгүнө байланыштуу болгонун билдирди республиканын өзгөчө кырдаалдар министрлиги ошондой эле социалдык тармактарда жарылуу учак кырсыгына байланыштуу деген жалган маалыматтар тарап жатканын кошумчалады кырсыктан он жети жаштагы өспүрүм каза болгон иракта каргашага айланган үйлөнүү той боюнча аман калгандар айтып беришти ирактын хамдания районунда үйлөнүү үлпөт тоюнда өрт чыгып жүздөн ашуун адам каза болгон жарандык коргонуу кызматы өрт үйлөнүү үлпөтү учурунда фейерверк атуудан чыккан болушу мүмкүн экенин билдирген салтанат өтүп жаткан залда да өрт коопсуздук талаптары сакталган эмес өрттүн кесепетинен залдын айрым бөлүктөрү курулуш учурунда тез күйүүчү жана кымбат эмес материалдар колдонгондуктан кулап түшкөнүн жарандык коргонуу кызматкерлери билдирди кырсыктан тойдун ээлери жаш жубайлар да каза болушкан ирактын жалпыга маалымдоо каражаттарынын маалыматына караганда үйлөнүү үлпөтүнүн аман калган коноктору майрам чиркөө жөрөлгөсү менен коштолгондугун анткени жаңы үйлөнгөндөр христиан коомчулугуна таандык экенин жана майрамга жүздөгөн адамдар катышканын айтышкан иш чара башталгандан бир сааттай убакыт өткөндөн кийин жаш түгөйлөр бийлей баштаган залдын ортосунда илинип турган шыптын жасалгалары өрттөнүп адамдардын башына түшкөн муну айтып берген коноктор өрттөн аман калып ооруканада жатышат социалдык тармактарда тараган үйлөнүү үлпөтүндөгү видеодон эки жаштын бийлеп жатканын бир учурда эле шып өрттөнүп баштаганын көрүүгө болот москвада кыргыз келин жолдо күйөөсү менен уруша кетип унаадан секирип кеткен бир күн мурун кыргызстандын жарандары катышкан өзгөчө кырдаал болгонун орусиянын шот телеграм каналы билдирди жалпыга маалымдоо каражаттарынын маалыматына караганда кыргызстандын жыйырма төрт жаштагы жараны эрсултан жакында эле курулуш материалдарына сатуучу фирмага курьер айдоочу болуп ишке орношкон ал даарыканада иштеген он тогуз жаштагы мекендешине үйлөнгөн окуя болгон күнү ал газель үлгүсүндөгү унаага жубайын олтургузуп алып кетет ал ортосунда чыр чыккан келинчеги жол чырактан түшүп кетүүнү ойлогон бирок капысынан унаанын эшигин ачып кулап кеткен кыз жабыркаган эмес полицияга эч кандай доосу жок жашоочусу аялы айphone он беш прo мак сатып алууну талап кылгандыктан ажырашып кеткен маалыматка караганда баласы мурунку смартфону бузулуп калган атасына акыркы үлгүдөгү айфон сатып берген муну билген аялы ызы чуу салган аялдын айтымында күйөөсү алгач жаңы телефонду ага алып бериши керек ал улгайган адамга кымбат смартфон сатып алуу чечимин ысырапкорчулук деп атап айфон он беш белек кылган эркектердин сүрөттөрүн көрсөткөн аялынын реакциясы эркекти аябай капа кылган себеби буга чейин ал аялына жыл сайын жаңы телефон алып берген ошондой эле атасына жакшы мамиле кылбай карабай жатканын байкаган мындан улам ал ажырашууну чечкен аял ажырашкысы келбей турганын акчасы жана бара турган жери жок экенин билдирген бирок күйөөсү өз чечиминен кайтпай аны сотко берем деп коркуткан жолдошу телефон аркылуу чыккан чыр чатакка ыраазы экенин мойнуна алган анын айтымында чыр чатак учурунда аялынын чыныгы жүзүн көрүп мындан ары аны менен жашагысы келбей турганын түшүнгөн каза болгон аял он тогуз сааттан кийин күтүүсүздөн кайра тирилип кетти бул тууралуу дайли мирар басылмасы жазып чыкты испаниялык токсон жаштагы аял ооруканада он сегизинчи сентябрда кечинде жүрөгү кармап каза тапкан аялдын үй бүлөсүнө кабар берилип ал ошол эле күнү танаторио де тореро ритуалдык агенттигине жеткирилген бирок эртеси эртең менен кызматкерлер аялдын дем алып жатканын байкаган күтүлбөгөн жерден тирүү калган пенсионер кайра ооруканага жеткирилип бирок ооруканага жаткырылган кийин кайра каза болуп калган натыйжада испаниялык аялдын үй бүлөсү аны он тогуз сааттын ичинде эки жолу жоготкон туугандары жыйырманчы сентябрда боло турган коштошуу аземин кийинкиге жылдырууга аргасыз болушкан оорукана мындай окуялар болуп тураарын билдирген дарыгерлер окуянын себебин жүрөктүн спазмы деп атап бул оорулуу кыска убакытка тирүү болуп көрүнүшү мүмкүн бирок чындыгында бейтап тирилбей турганы менен түшүндүрүшкөн ошондой эле дарыгерлер медициналык протоколдорду кынтыксыз аткарылганын белгилешкен учурда милиция дарыгерлер менен медайымдардын медициналык шалаакылыгы болгон болбогонун аныктоо үчүн иликтөө иштерин жүргүзүүдө бирок тартип сакчыларынын айтымында бул мүмкүн эмес казакстанда аскер кызматкери гимнди сыйлабаганы үчүн айыпка жыгылды атырауда аскердик спорт оюну башталар алдында гимн жаңырган аскер кызматкери гимн ырдалып жатканда жүрөк тушуна эки манжасын койгондугу сыйлабастыктын белгиси деп эсептелди жыйынтыгында ал жүз жетимиш эки миң теңге айыпка жыгылды интернет жүлесінде мына ушундай жаңылықтар болды. Еске сала кетсек айтылған жаңылықтар жаңылыктар жетинчи каналдың көз қарашын билдирбейт ушул жана башқа жаңылықтарды жети тв сайтыбыздан жана социалдық тармақтардағы баракчаларыбыздан оқып көр аласыздар сиздин пекер биз үшін балу ошондықтан лайк басып комментарий жазып қойыңыздар. студияда мен айпери қалыңыздар.